Мына оруска тийген э, мына кыз дагы узбечкабы, кыргызбы, жакшы соруп койгон, жакшы берип койгон. Эле жок, патент алыш керек, не имеет значения, короче. Гражданин эриң, катының, похуй, короче, патент есть патент, короче. Кетти, братан, же ойношу ушундай. Катын өзү кары экен, 40ка чыкканга, эми 20-30 жашка чыккан кыздар тийип, ушинтип өздөрүн позор кылышат. Мына братан капа, бечара братан штрафты алды, кетти. Эми ах, блядь, болмады да эке, мына кылыш керек эди деди. Эми кеч болду да, тууган. Өзбек менен кыргызды орус качан алдай албай койчу эле, хуйня алдап коет. Сен өзүң өзүң алдап протокол алдың, азырчы дагы нааразы болуп коет, эме болуп калды да, анан протокол окуду дейт. Короче, ушундай аңгеме толтура, мындай контент силерге.